Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies. Казакстанда жакында турнир өтүп, дагы эле турнир болот. 200 000 рубльга турнир болот. 200 000 рубль. Бизде Кыргызстанда 10 000 рубльга турнир болобу? 10 000 рубльга турнир болобу? Болбойт. Анткени кыргыз ютуберлерди өз үстүнө кыргыздар гнобит этип, келе турган жерден келтирип туруп жүрүп салат. Мо KJ Азиз делечи, Азиз братан деле официальный комнат алып турнир өткөнгө жардам берем деп атат. Действительно, ал деле күйүп атат кыргыз үчүнчү. Күйүп кала турган нерсесин кылып бергиси келип атам дейт. Бирок аны деле хейт эткен адамдар аябай көп. Сельское живу, порождая мечты, и фон горячих огонь себя открыла мне ты. Нежный яркий цветок, нетронутый как дитя, наивная на любовь, солнечная вся.